Нью-Йорктаги харбий кемалар тухтайдиган ерда осмон өзгече гөзәллікке бүркенді. Унда көкке парвоз кылган кабутарлардын хар бирге лампочкалар орнатылып антика көрүнүш, өзгөчө шоу яралды. Бундай антика көрүнүшнү махалла аholiga рассам Дьюк Райлер инъам этти. Бу холну яратыш үчүн 2000 га якын кабутарлардан пайдаланган. Кабутарлар жарык берүүчү лампочкалар менен осмондо 30 дакыйкага якын айланып турушту. Бул көгүчкөндөр менен ортодо жаралган эмгек болду. Алар асманда бир нерсенин сүрөтүн чагылдыргандай эле учуп турушту. Бундай шоуну яратыш үчүн рассамга нодавлат ташкилотлардан бири колдоо көрсөткөн. Көктө парвоз кылыаткан кабутарлар махсус өргөтүлгөн. Улардын көбү Райлинин өзүнүкү. Шоудан соң кушлардын барчасы Райлинин кабутарлары жанына келишти. So much fun, isn't it? Аябай кызыктуу, көгүчкөндөргө жарык берүүчү лампаларды кадап бир укмуштуудай нерсени ойлоп тур. Абдан кооз көрүнөт экен. It's like a ballet in the sky. It's really an incredible spectacle. Миңдеген көгүчкөндөр жылдыздар сыяктуу асманда учуп жүрсө, бир чети таң калыштуу жана өтө кооз көрүнөт экен. Көгүчкөндөр негизи биздин шаардын бир бөлүгү болуп калган. Кабутарлар шоусу 12 июнгече хар дам алыш күнү тамашабинлер хукумуна хавала этилади.